Элмирбек Иманалиевдин шакирттери, «Айтыш» коомдук фондунун мектебинин окуучулары Мундузбек Усупбек уулу, Нурайым Бактияр кызы. Баштагын десем болбогон, бул баш тартып, моюн толгогон. Кыз арттан келген мундузду мен кызык жан деп ойлоном. Кычкыл сөздү көп айтат, ал дагы кыйшыйган оозуң оңбогон. Вали. Катырасындап келатат бул элим камандардын ондогон. Кыздарды көрсө кызыгып, бул кылгырган көзүң ойногон. Сабыр кыл. Үмүт берип бүт жанга, үрдөй сулуу кыздарга бул үйлөнөм деп койбогон. Менимче, жалгыз акынсың, эми кемидиндин жолундой жолдо. Эй, Вали. Тайбагын, муке, тайбагында дем күч жана табыңдан. Кыйшык оозуң булактай да кымбатырлар агылган. Кууратат экен чынарды да курт кемирип тамырдан. Ичегиңде курт барбы, ичкесиң, мукең, абыдан. Ийнени жуткан итке окшоп сен итирейбей жанымдан. Дени кардың текшертип да, муке, диагноз алдырганыңдан. Айторго ара курттар жойлогон, канча акча салса толбогон, казынасындай өлкөмдүн сенин каркайып турат ой кабырга. Жооп бер, Мундузбек. Колдоп сүрөп отуруңуздар акындарды, кызытып, дем берип. Бул ырдоң акын жумушу, ырчыга кайрат, дем, кубач мобул ырыстуу кыргыз улуту. Өзгөчөң айтыш өнөрүң, ал өнөрдүн болот улуусу. Айтышуугаң ой багып, ак комузун колго алып, сайрайм деп элген Нурай кыз бүгүн сахнагаң алгач чыгышы. Бирок баштаганда эле Нурайдын башкача чыкты жамагы, башкача чыкты талабы. Арыксың деп шылдыңдайт, эмне арыктар азап табабы? Сен ырдап жаткан арыктар эмне семирсе жыргап калабы? Арык менен семизден айырмасын кыргызга биз анда биз айта салалы. Өлкөнү тоноп тоюшкан, өзүмчүл атка конушкан, казынасына беш колун каалашынча малып тоюшкан. Семиздин исте Нурай кыз тиги Памфилов чүйгө жайгашкан пайдасыз манап болуштан. Вали, баракелде. Аларга элиңдин муңун тыңда деп, элиңдин камын сыйла деп, эл үчүн жүрөк ооруткан, казы байлап толбогон, калкынын камын ойлогон, калкым деп жүрөк ооруткан, элим элең, элим эл деген, эл намысын бербеген нагыз кыргыз жигиттер, Нурай, нак мендей арык болушкан. Эй, Вали. Мактанар асыл жердеги макал бар, маржан элдеги. Кармап көккөң ыргытсаң, кайрылып түшөт кайра эле кара таш кара жердеги. Кыргыз каңырдап жар салып, сен кыйшыйган оозду мендеге. Күлгөнгө күлө жетем дейт, сен күлгөндөй тек төктүң термени. Мен дагы ай артыкчаң үйүп күнөөнү, айылымдагы бирөөнү кыйшык деп жүрүп кыйшайгам, кыйшык дей бербесем мени. Эй, бале. Жооп бер, Нурай. Калп сөздөрдү коёлу, калп сөздөрдү жоёлу. Калп айтып түздеп кыйшыкты биз какшана берсек болобу? Кыйшык жолдо жүргөндөр, кыйшык жолду сүйгөндөр, кымырып кыйшык жол менен да кыргыздын мүлкүн тоноду. Кыйшык такка мингендер, кыйла жыл кыйшык бийледи да кымбаттуу элди оногу. Мен кыйшайбай айтсам дүңүнөн, тиги кыйшыктардын миңинен, сенин кымбатырлар агылган алдагы кыйшыйган оозуң ой жогор. Бали. Кызылдан кийип кыжымды, мунун кыяктай үнү сызылды. Сүйлөгөнү да кызылдай, бул сүйгөн жан чындап кызылды. Кери какшыктуу кеп айтып, бул келтирет кээде кыжырды. Сабыр кыл, сабыр кыл. Жаштардын баарын бул мундуста жал жекеликке бышырды. Оңдойм деп жүрүп мундузду, бул оңдогон балдар бузулду. Так эле сендей болушуп, талтекең атка конушуп, топ жаштар болду жал жеке, эмуке токтотсоң болоң ой ушуң. Бали. Жооп беремиз, сүрөп отуруңуздар. Жакшыга жакшы кезигер, жакшыга жакшы жакын адамдан жамандар качып бекинер. Жакшыны сүйгөн жакшы жан жакшыны дайым көчүрөр. Жакшы жаман жак болот, жакшыны жакшы көчүрөр. Мен жакшы эмес жамандарымды, жал жакелик жагымды үйрөткөн жокмун эч кимге, үйрөнүп жаткан өзүңөр. Жал жаке кылды бул бизди деп, бул жалаага түрттү мундузду. Үйүлүп келсе кылмышкер, булар үйрөнмөк окшойт кылмышты. Кошулса калпычыларга кор кылмак окшойт чындыкты. Ак окус булар ак үй жака барганда, ажоо болуп калганда, алардын качкан жагын үйрөнүп кашайтмак окшойт кыргызды. Бали. Эмиң айланайын, Нурай кыз, сен көп акындан ашкан бол, көп жылдыздууң асман бол, көк сулуу аалым кансымдуу, көп ырдалчуу дастан бол. Рахмат. Жаман жандарга капкан бол, жардыларга акнан бол, ийгилик болсун өнөрдө, тигил изаттан дагы ашкан бол. Кемеңгер Элмир устаттын кеңешин ойго баккан бол, эсиңе айтканын сактаң устаттын, айтканын тактаң устаттын. Эч качан жолдон жаңылтпайт Элмирбек устат чапкан жол. Эй, бале, баракелде. Кыска кайрык менен жыйынтыктаңыздар. Жайылаган чөптүн жалбызын жапжашыл кезде сулатты да, жан алгыч шилтеп чалгысын. Акындардын ичинен да алтанын ажал алды чын. Элмиринен айрылганда, эх, кыргыз шорду жардысын. Кутманым Элмир устатты да кучактап жатып калды чын. Устатсыз калып калгын деп да мен укту элем кимдин каргышын. Уу жылан ажалы чакпасын улуттан, ой, эч ким тартпасын. Эх, арман устатын жоктоң, ой, кайгысын. Эй, баракелде, чоң рахмат, чоң рахмат. Жамы журттун жүрөгү канап калды, жазылбай ыр, ырдалбай санат калды. Жерге ийилип өсүп турган ырбагынан жемиш кетти, жемишсиз сабак калды. Саматып сапаттуу элди, сараң элди, санат кетти, сапатсыз жамак калды. Ач ажал аларга маш, ач көз ажал арсызга сайылуучу жаракталды. Төкмөлөрдүн төрөсүн зулум ажал төшөгү муздак көргө камап калды. Устатым, өзүңсүз ырларың менен атат, өткөрөбүз ар бир кеч арак таңды. Ыйык сактайм, кирдетпей бийик кармайм, ыр пири жазып кеткен санаттарды, ысымыңыз жазылган барактарды. Бале. Элмир устат акындардын алпы болчу, эл үчүн кызмат кылууң анты болчу. Башка кылыч такаса да чындыкты айтуу бабадан калган мурас салты болчу. Байлыкка, бийликке да кызыккан жок, байлыгы, бийлиги да калкы болчу. Эс тарткандан элимде ырдап келген, эссизди сындап келген жарчы болчу. Эл журтун тоноп турган төбөлдөргө, төбөлдөрдүн этине тийген кызыл камчы болчу. Чоочун элгең элди чачпа, жерди сатпа, чоңдоргоң айтып келген шарты болчу. Калыстыктын кылдан ичке тар жолунан калдактабай түс баскан дарчы болчу. Эркиндиктин, чындыктын, акыйкаттын эмиң акын чыгабың алпы болчу. Эх, элим, Элмирбегиң жалкы болчу. Эй, бале, чоң рахмат. Мундузбек Усупбек уулу, Нурай Бактияр кызы.